Салам, достор, дамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн сиздерге оливье салатынан мага жаккан рецептин көрсөтүп бермекчимин. Эгер кызык болсо, мен менен чогуу бирге болуңуздар. Мен алган азыктардан бул жолу мен 6 порция салат чыгат. Бардык керектүү азыктарды видеонун алдына калтырып жазып коем, кирип көрүп алсаңыздар болот. Ошондой эле достор, видеого лайк басып, комментарий калтырып жана досторуңуздар менен бөлүшкөндү дагы унутпаңыздар. Антемесе салатыбызга мен докторская колбасадан 300 грамм алдым. Ал эми ышталган колбасадан бул жолу мен 200 граммды майда кылып бардыгын жарчы туурап алдым. Туздалган бадырандан 4-5 дана, бул жолу мен 250 граммдай болушу керек. Ошондой эле орточо көлөмдөгү сууга бышкан союздан 3-тү алдым. Эгер союзу көп болсо дагы салатыбыз таттуу болуп калат, андыктан бул жолу менен 300 граммдай жетиштүү болот. Союз менен картошканы негизи бир күн мурун бышырып, муздаткычка жакшылап муздатып алсак жакшы. Ошондо картошкаларыбыз эзилбей жакшы туралат. Картошкадан мен 600 граммдай коштум. Ал эми сууга бышкан жумурткадан көлөмүнө жараша 7-8 дана кошсок болот. Эсимде, биз оливьени көпчүлүккө жасаганда ар дайым алдын ала бардыгын туурап, аралаштырып даярдап эле коюп койчубуз. Ал эми коноктор келердин алдында гана майонез менен аралаштырып, же болбосо бардыгын аралаштырбастан керектүү гана өлчөм менен аралаштырып алчубуз. Ал эми азыр мен болсо жөн гана аралаштырып салатты экиге бөлүп алгым келип турат. Анткени жарымына жашыл бурчак, ал эми жарымына жүгөрү кошмокчумун. Негедир илгертен эле бардыгыбыз горох кошчубуз, бирок мага жүгөрү кошкон көбүрөөк жакты, андыктан сиздерге дагы көрсөтүп кетейин. 150 граммдай жүгөрү коштум. Ошондой эле кара мурч, эгер керек болсо татымына жараша туз кошобуз дагы, 5-6 аш кашык майонез менен жакшылап аралаштырып коебуз. Ал эми жарымы кадимке эле жашыл бурчак кошулган оливье болмокчу, 150 граммдай коштум. Ошондой эле татымына жараша туз жана кара мурч кошуп 5-6 кашык майонез менен аралаштырабыз. Достор, мен кызыктырган суроо, сиздер дагы жаңы жылга дагы деле оливье салатын жасайсыздарбы же бул адат калдыбы? Жообун комментарийге жазып койсоңуздар болот. Ал эми менин видеом жакса, пайдалуу болгон болсо, ушул видеого лайк басканды унутпаңыздар жана жүгөрү менен оливье жагабы ал тарасында жазып койсоңуздар болот. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар жана каналыма катталганды да унутпаңыздар.